قال أبو عبد الله الساجي رحمه الله: خمس خصال بها تمام العلم. Абу Абдилла рахматулла алейхи өзүнүн сөзүндө айтат: беш нерсе бар, ал аркылуу адамдын илими, адамдын билиминин толуктугу байкалат. Беш нерсени жашообузга алып келсек, Кудайым буйруса, сиз менен биздин илимибиз толук болуп эсептелет. Биринчиси — марифатуллахи азза ва жал. Аллах Тааланы, сиз менен бизди жоктон жараткан зат Аллах Тааланы биринчи жакшылап, чырайлуу Алланы таануу. Албетте, эгерде, мисалы, ата эне баланын дүйнөгө келишине себеп болуп, аны чоңойтуп, балпештеп карап өстүрүп койгондон кийин, анан ата энесини эгерде чанып кетип кала турган болсо, анда бул адамдын илими, акылы, түшүнүгүнүн аздыгынын белгиси. А Аллах Таала сиз менен бизди жоктон жараткан, ата энебизди дагы дүйнөгө алып келген, бүткүл ааламдагы нерселерди башкарып турган, рызкы берген, уктаткан, тургузган, тынчтык, сүйүнүч, шыпа, ден соолук берип турган зат Аллах Тааланы эгерде тааныбай калсак, анда бунун адамдын дагы акылынын, илиминин тайыз экендигинин далили. Эң биринчи эмне дейт? Аллах Тааланы таануу. Экинчи — марифатул хак, чындыкты билүү. Алланы тааныды, жараткан затым бар экен, ошол Аллага таянып жашашым керек экен, жакшылык жамандыкты башкарып жаткан бир зат Алла бар экен, ошондуктан мен ага моюн сунуп, өтө жакшылык келсе көкөлөп кетпей, жамандык келсе чөгүп кетпей жашаш керек экен деп Алланы тааныды. Экинчиси — марифатул хак, чындыкты эми билсин: кайсыл нерсе ак, кайсы нерсе адал, кайсыл туура жол, кайсыл туура эмес жол. Экинчи, адамдын илими толук болуш үчүн биринчи чындыкты айырмалап билиш керек дейт. Үчүнчүсү — ихласул амали лиллах, амал кылганда Аллах үчүн калыс, таза кылуу. Соода кылганда Аллах үчүн кылсын, аялына жылмайып атканда, ата энесине мээрим көз караш менен карап жатканда, Аллах үчүн деп, Алланын буйругу деп кылсын. Баласынын чекесинен өбүп жатканда Аллахтын буйругу, Аллах үчүн кылып жатамын десин. Ар бир кылган кыймыл аракетин ихлас, Аллах үчүн кылса, демек, бунун дагы жашоодон илими бар адам болуп эсептелет. Төртүнчүсү — ал амалу ала сунна, сүннөткө амал кылуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кайсыл жумушту, кайсыл амалды, кандай мамилени кандай кылыш керек жолуну көрсөткөн болсо, ошол жол менен кыл, Пайгамбарыбыз көрсөткөндөй кыл. Кийинүүдө оң колду кийип, анан солду кийип, дубасыны айтып, чечип жатканда бисмилла деп солду биринчи чечип, анан оң колду чечип, бут кийим кийгенде, үйгө киргенде, чыкканда, турганда, басканда Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын ички сырткы жашоо тартиптеги сүннөтүнө амал кыл. Бешинчиси — аклул халал, адалдан тамак жөө, адалдан рызкы таап, адалдан тамактан. فإن فقدت واحدة لم يرفع العمل. Эгерде ушул жогорудагы айтып өткөн беш нерсебиздин кайсыл эле бири жок болуп калган болсо, анда ал адамдын амалы дагы жок болуп калат, амалы дагы көтөрүлбөй калат. Алланы тааныбай эле ибадат кылуу болбойт, туурабы? Чындык менен калп нерсени айырмалабай жашай турган болсок, болбойт. Калыс Алла үчүн жашабасак, болбойт. Арам менен адалды айырмалабай, арамды дагы жеп, адалды дагы жеп жашай берсек дагы, болбой калат экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: үч нерсени кыла турган болсок, Кудайым буйруса, сиз менен биздин колубузда бейиштин билети колубузга түшөт да. Эмне, бейишке билет алып алыпсыңбы дейт го. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам убада берген: ушул үч нерсени кылган адам сөзсүз бейишке кирет деп. Биринчиси кайсыл? Ман акала таййибан, ким жакшы нерсени жесе, адалдан тамак жесе, адал жумуш, адал акча, адал нерсе менен азыктана турган болсо. Экинчиси — ва амила фи сунна, Пайгамбарыбыздын сүннөт амалдарына амал кылса, Пайгамбарыбыздын сүннөтүн. Суннат дегени, яғни жол, Пайгамбар алейхисалам кылган, көрсөткөн сиз менен бизге жол. Ошол жол менен жашаса. Жана адамдар анын зыянынан, жамандыктарынан сак болсо, аман болсо, ал сөзсүз бейишке кирет, сөзсүз бейишке кирет. Үч нерсе: биринчи, адал жейбиз; экинчиси, сүннөттөрдү тактап, сүннөткө амал кылабыз; үчүнчүсү, адамдарга биздин зыяныбыз жетпейт, бирөөнүн акысыны жеп койбойбуз, бирөөгө зулумдук кылып койбойбуз. Демек, бул адам, Кудайым буюрса, бейишке кирет деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан.